Урматтуу мекендештер, замандаштар, кыргыздын атактуу залкар акыны Байдылда Сарногоевдун керемет саптары бар: «Ак куу жок жерде көл көрксүз, аял жок жерде эр көрксүз» деген. Караңыздарчы, кандай терең саптар. Эзелтен кыргыз эли аял затын урматтап, сыйлап, «Кыздын кырк чачы улуу» деп төргө отургузуп келген. Эгер ошол сиз сүйгөнүңүздү болобу, алган жарыңызды бир ага жаман айтып, кордук көрсөтүп аткан болсоңуз, ир алды өзүңүздүн энеңизди бул жарык дүйнөгө алып келген ойлоңуз, кызыңыз болсо, кызыңызды ойлоңуз. Ошондуктан кыргыз кыргыз болуп жаралган тээ ал мустактан, атам замандан бери кыргыз аял затын кадырлап, барктап келген. Ошондуктан сөзсүз ошол биздин Ала Тоодой ак чокулуу бийик болуп, аял затын сыйлаганды, урматтаганды үйрөнүңүз.